Балыкчы шаарынын кичинекей тургуну Эркинова Амина 8 жашта. Амина кичинекей кезинен бийге кызыгат. Апасынын айтуусунда, Амина 3 жаштан баштап балерина болууну кыялданат. Мен Үсөнова Хадия, Балыкчы жааматтык мультимедиа борборунун кабарчысы. Бүгүнкү берүүдө Амина жана анын апасы менен кызыктуу маек курмакчыбыз. Саламатсыңбы, Амина, кандайсың? Жакшы. Каникулдар кандай өтүп атат? Жакшы эле. Сен канчанчы класста окуйсуң? Экинчи класс. Сен кайсыл сабактарга кызыгасың? Математика биринчи орунда, анан экинчи орунда орус тили. Эмнеге математика? Анткени каникулдан баштап арифметика барып, анан ошон үчүн кызыгып калдым математикага. Ай, сен кыйын турбайсыңбы? Азыр мен сага эсеп айтайын, чыгарып бере аласыңбы? Ооба. 55 минус 41 15 кемитүү 23. 6. Азаматсың. 20 42 2 14 минус 37. 41. Сонун. 45 минус 25 15. 35. Молодец. 92 минус 11 5 минус 5. 81. Правильно. 45 минус 25 плюс 23 минус 10. 33. Молодец, туура. Сабактан кийин бош убактыңда эмне кыласың? Бийлейм, анан сабак жазам, апама жардам берем. Апаңа эмне кылып жардам бересиң? Көп эле иштерди. Мисалы? Үйдү пылесостогонду, идиш жууганды, төшөк салганды. Азаматсың. Амина сабактардан математикага аябай кызыгат экен. Андан тышкары дагы кайсы сабактарга кызыгат? Орус тилге кызыгат, сүрөт тартканга. Орус тилинен ушу сказкалар бар, орус тилинен, ошону күндө окуй берет өзүчү. Музыканы аябай жакшы көрөт, музыка качан болот деп сурай берет да күндө. Амина өзү окуган мектепке бий ийримине катышат. Ал жакта Айденик бий тобу бар. Ал топ менен ар кандай кароо сынактарга катышып, байгелүү орундарды ээлеп келишүүдө. Мисалы, быйыл Өнөр тай облустук сынагында экинчи орунду алышты. Ал эми былтыр Балыкчы шаарынын ичинен биринчи орунга татышкан. Аминага болсо келечеги кең, таланты ташкындаган кыргыздын чыгаан кыздарынан болуусун каалайбыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар, ар дайым биз менен бирге болуңуздар.